Привет всем! Мы начинаем наш школьный влог «Ступ», который расшифровывается как влог самых талантливых, умных и красивых. Здесь мы будем обсуждать вопросы, которые нас по-настоящему волнуют, и делиться новостями о школьной жизни. Совсем недавно на уроке «Человека и общества» мы прошли новую тему– долгожительство. И нам стало интересно, что надо делать для долгой и красивой жизни. А для того, чтобы ответить на этот вопрос, мы нашли долгожителей города Нарын и обратились к ним с этим вопросом. Итак, поехали! Здравствуйте, меня зовут Малика, я учусь в школе Билимкана. У меня есть к вам один вопрос. В чем секрет вашего долголетия? Мен өзімді таныштырып кетейін сізге. Мен Бектурган Бараканович, отставкадағы милициянын полковнигі. Бұл жанакы долгожителенің секрети маселе жоқ. Жерде биринчиден ең негизгиси өзүң дайым эч кандай переживать этпей жакшынакай жүрүшүң керек. Бирөөгө жаман каалабашың керек. Үй бүлөдө тынччылык болуш керек. Туура тамактанышың керек. Кошуна колоң жолдошторуң дайым ар дайым мына бирки жакшылыкта жүрүш керек. Эч кандай жаман ойлобош керек. Ар дайым жүрөк таза болуш керек. Жакшы ойлорду ойлош керек. Спорт менен көп заниматься этиш керек. Самый главный ушул переживать этпеш керек да, адам деген өзүн жакшынакай алып жүрүш керек. Эгерде канчалык переживать этсең, ошончолук өмүр кыскарат. Канчалык бирөөнү жаман карасаң, ошондон өмүр кыскарат. Канчалык бирөөгө жамандык ойлосоң, ошондон өмүр кыскарат. Алла Таала баарын көрүп турат. Баары негизинен Алла Тааладан. Бектурган ата, бизде болгон жаш муундарга сиздин каалоо тилегиңиз? Менин каалоо тилегим ушундай. Эң негизгиси жаштар кичпейил болуш керек. Улууларды сыйлаш керек. Кичүүлөрдү жакшылап таарынтпаш керек. Таза болуш керек. Чынчыл болуш керек. Эч кандай тигиндей мындай жаман ойдо болбош керек. Спорт менен заниматься керек. Эң негизгиси ата энени сыйлаш керек, бир туугандарды сыйлаш керек, кошуналарды сыйлаш керек, классташтарды сыйлаш керек. Ошолор менен жакшы мамиледе болуш керек. Анан жакшы окуп, өзүңөрдүн каалаган бир профессионал ошо эл журтка жакшы кызмат кылган жакшынакай кыздардан болсоңор деген тилек. Бектурган ата, сизди ыр жазатты уктук эле. Бир эки куплет ырдап берип коесузбу? Ырдап берейин, мен өзүмдүн ырлар эмес, мен өзүмдүн ырларымды ырдасам көп убакыт кетип калат. Ошон үчүн мен элдигел ырлардан ырдап берейин бир эки куплет. Көк асман тиреп, мелтиреп, көркөмүң айга серпилет. Кылымдар боёй ошону кыргызга бердиң энчилеп. Дал-дал-дай, да-дал-дал-дай, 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 да-дал-дал-дай.